Буга чейин Чүй облусунун ыйгарым укукту өкүлү Канат Жумагазиев райондордо эл менен жолугушуу учурунда Асылбүбү Көчөрбаева кошунам жер тилкемди талашып жатат деген арыз муңу менен кайрылып, маселени чечип берүүнү өтүнгөн. Бул деген туура эмес, эми кызыл битеби бар, бар деп мага эч ким киришкен. 14 апрелде жерине тийиштүү адистер барып чараларды көрдү. Анда жер тилкесин талашуу чыры 1,5 айдан бери уланып келе жатканын айткан Асылбүбү Көчөрбаева кошунасы жерди тосуп аларын айтып, буга нааразычылыгын билдирди. Ал жерди мага госрегистр, айыл өкмөтү баатыр эне экенсиң, балдардын атасы жок экен деп мага ушул жерди мага 8 сотка жерди берген. Көп жылдары ошол жерди мен ташын терип, сайдын ташын терип, тонналап тердим балдар. Мен жеримди тартып алышып, азыр же мен отуруп салбайм, эчте кылбайм. Мына анчамчы агрот айдайын деп картошка алсам, анын да чирип кетти, 2 айга кетти. Эч кандай чечим чыкпай атат. Экинчи тарап Нурбек Салмакбаевдин үй бүлөсү жер тилкесин мыйзамдуу түрдө алганын, анда бардык тийиштүү документтери бар экенин жүйө келтирди. Бул негизи мыйзам чегинде бизге караштуу болот кызыл китеп. Ошол себептен алар басып алгандай болот да, наоборот, анан баягы жала жаап, же андай десем, кирип наоборот, биз просто сабыр кылып атабыз да. Болгончу ошол эле болуп атат. Сабыр кылып, кичине баягы эмоцияга алдырбай, анан биз деле ызылдап жака бияка чыкпай эле тынч эле мыйзамды ошо мамлекеттик эмелер чечсин деп кызматкерлер чечип берет, адистер келип карап ченеп ошолор чечип берет деген үмүттөбүз. Эми кандай болсо дагы мыйзамга баш ийебиз да. Ал эми тийиштүү адистердин айтымында бул көчөдө турак жайлар тыгыз жайгашкан. Мындан улам жакын жайгашкан эки кошунанын жер тилкесинин аянты кыскарган. Бул жердин биякка келиш чыгыш эмеден эле экөө бири бирине талашып атышат накладка деп. Башынан бар, эң башынан баштап границаларын коюп келсек эч кандай талаш тартыш жок. Бир жер эки кишиге берилген эмес. Бул жерден кичине ылдыйкы тараптары, анан өйдөкү тараптар кичине көбүрөөк жерди тосуп алышкан. Ошондон эле эки жагынан кызылгандан ошол бир жер талаш болуп калышкан. Метрлер ченелген, азыр топографический съемка алыш керек азыр геодезияны. Ошо съемка кылып келгенден кийин ошондо чыгат. Жеринде тийиштүү чаралар көрүлүп, кадастрдан аянты болжол менен ченелди. Бирок бул эскилиги жеткен карта менен чийилгендиктен жыйынтыгы так чыккан жок. Архитектура кызматы тарабынан топографиялык съемкалар такталып, жообу кийинки жумада аныкталмакчы. Карта съемкалары такталыш керек экен. Жана ошондой эле кадастрдан ченелген болжол менен ченелген немелер жыйынтыгы чыкпайт экен. Жана ошондой эле эмки жумада архитектура өкүлү айтып атат, эмки жумада жыйынтыгын чыгарып беребиз деп. Жана ошондой эле бул иш боюнча прокуратура органдарынан тергөө амалдары жүрүп атат. Тергөө амалдарынын жыйынтыгы менен жыйынтыкка келебиз. Жана бул нерсе акимияттын өкүлчүлүгү менен жана губернатордун жеке контролунда болгондуктан бул иш аягына чыгарын билдирет деп маалымдап кетейин. Белгилей кетсек, Искра айылында орун алган бул талаш президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укукту өкүлүнүн көзөмөлүндө. Жакынкы арада жер тилкеси кимге тийиштүү экени аныкталып, мыйзамдуу түрдө өткөрүлүп берилет. Айдай Ташыбекова, Келдибек Уланбеков, СТВ.